Мына ушул жерден батир алып жашагыңыздар келеби? Ассалому алейкум. Амансыздарбы? Урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн Оштогу Нурзаман курулуш компаниясы курган дал ушул жаңы турак жай комплексинен сатыла турган 2 бөлмөлүү батир көрсөтөбүз. Тетиги жерде Нурзаман деген жазуунун астында 13-чү кабатта жайгашкан 2 бөлмөлүү. Бул көп кабаттуу үй Оштогу Анар Кичи районуна курулган. Бул чоң трасса Наркыбети Кулатов кичи району, ал эми Нарк тарабы болсо Төлөйкөн кичи району, ал эми бул жагы Анар, жанында Динат рестораны бар, жакшы билесиздер. Ушул жерде жаңы турак жай комплекси, асты 1-2 кабаттары бүт, соода комплекси болот. Бул уже курулуп бүттү, азыр батареялары бүт, ремонтко жапатырмак жабышып киришкен мезгил экен. Эгер ушул жерден батир издеп жаткан болсоңуздар, ушул чыгарылыштын аягына чейин көрүңүздөр. Ушул ортоңку блоктун 13-чү кабатына көтөрүлүп чыгып, азыр сиздерге көрсөтүп беребиз. Алыстабай туруңуздар. Мен азыр тепкич менен 13-чү кабатка көтөрүлүп чыктым. Чыгып эле оң тарапка жүрөбүз. Бул жака бурулуп киргенде, бул жерде көрүп турасыздар, сол тарапта 2 лифт катар жайгашыптыр. Лифттерди орнотуп коюптур. Лифттерден чыга бериш, кире беришиндеги мындай айланасындагы парокторун бүт таш менен жасаптыр. Коридордо болсо полуна кафель басыптыр. Дубалдарын бир катар шпатлевка тартып, жарыктарын коюп коюптур. Анда жүрүңүздөр, сатыла турган батирге кирели эртерээк. Бул подъездде бир кабатта 4 батир бар экен. 1, 2, анан 3, 4дөгү менен 4. 4 батир бир кабатта 4 кошуна жашайт экенсиздер туугандар. Сатыла турган батир ушул сол тарапта 4дөгү. Бул сквозной 2 бөлмөлүү батир. Аянты 72 чарчы метр чыгат. Баасы квадраты 850 доллардан. Шаардан шаарга караштуу жер үйлөр болсо, ошо жер үйлөргө алмашуу варианты дагы бар. Азыр мен планировкасын сиздерге түшүндүрүп көрсөтүп берейин. Бул батир көрүп турасыздар, ремонт боло элек, бирок компания батир ээсине кандай тапшырып берген болсо, ошондой абалда турат. Патпсо деп коебуз. Карашыбагы, электромонтажы жасалган. Андан сырткары астына болсо атайын шумоизоляционный каражатты төшөп туруп, стяжкасын дагы куюп коюптур. Отопление, таза суу, канализация турбалары баардыгы доточки киргизилиптир туугандар. Эми мен планировкасын чекеден сиздерге тааныштырып көрсөтөйүн. Эгер шаарда жер үйүңүз болсо, алмашууга вариант бар. Сырткы бурун эшикти ачып киргенде эле бул жер мына бут чечмеси, прихожкасы. Мынал жака бир аз шкаф орнотуп койсо болот экен. Ал эми сол тарапта болсо автомат терилген, домофон, интернет кабелдери дагы киргизилиптир. Ушул эле жерден кирип туруп, сол тараптагы биринчи эшиктен кире турган болсок, бул жакта мына ашканасы. Бул күн чыгыш тарапта Сулайман тоо жакты көргөнгө ыңгайлуу жайгашыптыр бул бөлмө, ашкана. Ашкананын эмереги ушул чекеден мына ушул чекеге чейин келет экен. Канализация турбасы тартылган, таза сууну тартылган. Бул жака бүт эмерек болот. Ал эми газдын дагы турбасын бүт тартып киргизип, нарагына дымоход кылыптыр туугандар. Ашкананын төрү кенен, балкон лоджа тарабы туугандар. Бул жагы да мына панорамный, полдон потолокко чейин чоң терезе коюлган. Астында үстүндө пожарный люктары бар экен. Эми бул жагы мына Сулайман тоону көрүп турганга аябай ыңгайлуу экен. Бул жагы ошо ашкананын төрү, кааласаңыздар мына жерди пластик терезе эшик менен тосуп алсаңыздар да болот. Бул жака мына отопление турбалары киргизилиптир. Бул ашкана болду. Эми кийинки бөлмөгө кирели. Бул жакта солдо төрдө уктоочу бөлмө бар. Ата энелердин бөлмөсү бул. Бул дагы ошо Сулайман тоо жакта күнчыгыш тарапта жайгашкан, туурасы 3 метр, ал эми узундугу 5 метр чыгат, 15 чарчы метр десек болот. Бир терезеси бар, отопление турбалары киргизилген. Анан бул бөлмөнүн ичинде ата энелер үчүн ыңгайлуу мына душевой жайгашкан. Көрдүңүздөрбү? Аябай сонун. Таза суунун турбалары киргизилген, канализация турбалары дагы бүт монтаж болгон. Бул жактан мен ушу Сулайман тоо тарапты, Анар, Черемушки, Төлөйкөн кичи райондорунун Сулайман тоонун көрүнүшүн ушу 13-чү кабаттан панорама катары сиздерге көрсөтүп коеюн. Караңыздар эми. Мына Анар кичи району жогору жагы Черемушки болуп калат, ал эми оң жагы кирпичный болуп калат. Сол тарабы мына Төлөйкөн кичи району, жаңы жол унаалар нары бери өтүп атат. Сулайман тоо аябай ушул 13-чү кабаттан сонун көрүнөт экен.
Мына бул төрөт үйү, Арзуу рестораны, Горвада канал, бул жакта болсо ошо жылуулук отканасы жайгашкан. Локация өтө сонун да. Мына Төлөйкөн, Анарда, Кулатовки райондорунда мектеп, мечит, бала бакчалар өтө көп тургандар. Эми кайрак коридорго кайттык. Сырттан кирип түз ушул эшиктен кире турган болсок, бул жакта мына ички аянтыдагы кенен бир 5-6 квадрат чыгат окшойт, жок дегенде бир 5 квадрат. Бул санузел, общий санузел болот тугандар, канализация, таза суу турбалары киргизилген. Андан бул жактагы чоң эшиктен кире турган болсок, бул залы, мейманканасы, конок бөлмөсү. Батырдын ишенген чоң бөлмөсү ушул. Туурасы 3 метр, ал эми узундугу 6.5 метр чыгат экен, бир 20 квадраттын тегерегинде. Бул бөлмөнүн терезеси күн батыш жагында жайгашкан. Күн батыш жагы бул жагы арабандан бери аябай жакшы көрүнөт экен. Мына караңыздарчы. Бийиктиктен Кулатовки району оң тарабы, Керметов Ишкемандан бери, бул жагы Унаа базар тарап, бул жагы Жапалак, Орке, Кеңсайдан бери өтө мыкты, өтө сонун көрүнөт экен. Локация өтө мыкты да. Мына мектеп. Бул жерде жана 60 жылдык мектеп беле. Бул жакта мына Кулатовки районунда мечит көрүнүп турат, мен жакындатып эле көрсөтүп коем. Мына мечит бар, бул да болсо мектеп бар. Кулатовки районунун арагында базар чиги бар туугандар. Транспорттон эми бул жерде маселе жок. Маселе жок. Ушул эми ушундай абалда сиздерге өткөрүп берет, буюрса жаккан болсо сүйлөшүңүздөр дагы, колдон чыгарбаңыздар. Батырдын баасы 1 квадраты 850 доллардан сатылат. Албетте нак акча болсо түшүп берет. Анан шаардын кайсы бир жеринен, шаарга караштуу жерлерден батир болсо алмашууга приоритет, алмашууга вариант бар. Ушул жактары жакшы. Эртерээк аракет кылыңыздар. Салон десе салон, аптека десе аптека, маркет десе маркет туугандар, бала бакча, мечит, мектеп, транспорт, парикмахерский, акча алмаштыруучу жайлар, дагы эмне? Көп нерсе жакында бул жергечи. Анда мен жыйынтыктаймын. 13-чү кабаттан көрсөттүк, эми Нурзаманды сиздерге айтпаса деле түшүнүктүү. Аябай репутациясы жакшы. Ошто Бишкекте өтө сонун көп кабаттуу үйлөрдү, турак жай комплекстерин куруп жүргөн көп кабаттуу үй. Андыктан үйлөрү жакшы, батирлеринин планировкасы дагы жакшы экен. Ошолордун арасында ушул 2 бөлмөлүү 72 чарчы метрлүү батир сатылат. Эртерээк аракет кылыңыздар, насип кылсын. Эртерээк аракет кылыңыздар, алып эле ремонтту баштай берсеңиздер болот. Мына кошуналарыңыздар уже ремонтторун кылып атыптыр. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.